بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدنا علما Сөзімді чексіз мейірімді және тілімсіз райымды болғын Аллах Тағаланың ісімен бастағаннан кейін Аллах Тағалаға чексіз мақтауларды айтамыз. Аллах Тағала сізбен бізді жоқтан бар қылып жаратқан және адам қылып, инсан қылып және ақырғы пайғамбарға үміт қылып жаратқан Аллах Тағалаға қаншалық мақтауларды айтсақ та аздық қылған Аллах Тағалаға хамд саналарды айтқанымыздан кейін біздің сүйікті пайғамбарымызға және пайғамбарымыздың өмірлесіне және пайғамбарымызды көріп иман келтірген сахабаларға Аллахтың салам және салаваттарын жолдағаннан кейін Бейшелерінен салам олған, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Барыңыздарға Аллахтың тыныштығы, райымы жана берекесі ролыған болсын. Сіздерменен бүгін дағы бір біздің жашуыздағы ең манилі болған бір нематтардың бірі бұл тәрбиетіл әулет, балдарды тәрбиялау жөнінде болмақшы. Бұл баянымыз жындығында жашуыздың ең қоғыз бір бөлігі. Аллах Тағала ошондуктан дагы Куран-ы Каримде өзүнүн сөзү болгон Куранда Алимран сүрөсүндө Аллах Тағала мындай дейт. Зуйна лин-наси хуббу ш-шахавати минан-нисаи валь-банини валь-канатири ль-мукантарати миназ-захаби валь-фиддати валь-хайли ль-мусаввамати валь-ан'ами валь-хирс. Залика матау ль-хаяти ад-дунья валлаху индаху хусну маа. Чындыгында адамдарга аялдарды, балдарды, жана кымбат баалуу кен байлыктар, алтын күмүштөн болгон кен байлыктар, жана кооз чырайлуу болгон аттар, жана кол мал сыяктуу, жана эгиндер сыяктуу нерселер менен бул дүйнөдө жакшы көрүү болуп кооздолуп зыйнатталды дейт. Залика матаул хаят дунья. Бирок булардын бардыгы бул дүйнөнүн гана колдоно турган буюмдары. Валлаху индаху хусну мааб. Чындыгында Аллахтын алдында акыретте түбөлүктүү даярдалган ажыр сооп ал кандай гана чырайлуу деп Аллах Таала баяндайт. Аллах Таала бул дүйнөгө берилген эң чоң бир нематтардын бири бул бала. Бала Кудай Таала тарабынан берилген эң чоң байлык. Муну ошондуктан дагы Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде дагы бир башка бир аятта وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا деди. Аллах Таала силердин өзүңөрдүн нафсыңардан өзүңөргө жүп кылып Аллах Таала биз силерге жүп кылып жараттык дейт. Жүп жараттык لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا ага силер бейпилдик таап дүйнөңөр үчүн, жашооңор үчүн деп айтат. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً чындыгында аял менен эркектин ортосунда ак никеден кийин мавадда бул сүйүүдөн дагы жогору турган махабаттан дагы тереңирээк болгон мавадда бири бирине киришкен ушунчалык жакындык бир алаканы бар рахма жана аял менен эркектин ортосунда ак никеден кийин рахма мээрим ойготуп койдук деди. Аллах Таала ушул аяттын тафсиринде алымдарыбыз рахмадан максат бул Аллах Таала ак никеден кийинки төрөлгөн перзенттерди Кудай Таала мээрим кылып жаратты деп айткан. Инна фи залика ла аят لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ чындыгында бул нерседе ачык айкын Аллахтын аят белгилери бар. لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ акыл жүргүзүп акыл калчыган ой жүгүрткөн адамдар коомдор үчүн деп Аллах Таала баяндайт. Мына ошондой эле Аллах Таала бул жашоонун эрежесин кылып Аллах Таала аял менен эркекти жүп кылып жараткандан кийин аял менен эркекти ак никеде баш кошууга буйруган. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала فَانْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِهِمْ وَإِيَّامِكُمْ وَإِيمَائِكُمْ деп Аллах Таала баяндаган. Аллах Таала үйлөнгүлө дейт. Аллах Таала башка Ниса сүрөсүндө فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ Аллах Таала өзүңөргө жаккан, өзүңөргө дал келген аялдарды, жуптарды издеп өзүңөргө шерик кылып бул жашоодо үйлөнгүлө деп Аллах Таала буйрук кылган. وَإِنْ يَكُونُوا الْفُقَرَاءَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ Эгерде Аллах Таала айтат, эгерде алар колунда жок болуп, жакырлык менен факырлык менен эгерде сыноолонгон болсо, يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ алар үйлөнгөндөн кийин Аллах өзүнүн фазилети менен аларды Аллах өзү байлык менен рыскыландырат дейт. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ Аллах Тааланын чындыгында рыскысы кенен, Аллах Таала жүрөктөгү нерселерди билип туруучу зат деп айтты. Ал эми чындыгында сиз менен биз бул бала деген жашоодогу Аллах Таала тарабынан берилген байлык, неймат мына ошондой эле ошол эле убакыттын өзүндө ал берилген Аллах Таала тарабынан берилген аманат экендигин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде мындай дейт. Куллукум раин ва куллукум масулун ан раиятихи. Силердин ар бириңер жоопкерчиликтүү адамсыңар,
күллікі мәсулін ән райеті, қоласыңардағы нәсілетен сұраласыңар, ертең Аллахтың алдында барғанда сөзсіз сұраласыңар, деді. Демек, сіз менен біздің әр бір адамдың бұл жашуды Құдай тала тарапынан ырысқы қылып, бұл жашудағы ең чоң байлық қылып берілген балдарыңыз Аллах тала тарапынан берілген аманат екендігі, алардың тәрбиесі, алардың жауапкершілігі, алардың жедіріп ішіру, аларға бұл жашудағы Құдайды танып, жақсы тәлім тәрбие алуға шарт түзу беру әрбір ата-ананың Аллахтың алдында болған міндеті болып есептеледі. Еми Аллах тала бұл жашоуздагы үйбүлө жөнүндөгү аят хадистерди Куранда ушун окуп биле турган болсок ушунчалык көп. Аллах тала булардын баардыгын Аллах тала эскерүү менен чындыгында адам баласын Аллах тала үйбүлө биздин бул мамлекетибиздин коомчулуктун бир бөлүгү. Чындыгында мамлекеттин түптөлүүсү, коомдун түптөлүүсү бир үйбүлөдөн башталат. Ошондуктан ар бир үйбүлө, ар бир үйлөдүн ичиндеги атини балдарын Аллахтын алдындагы аманат калебесе келечектеги ар бир коомдун келеткан бир кошуму деп биле турган нерсе. Мына ошондуктан дагы шариятыбызда ар бир үй бүлө Аллахтын алдында жоопкерчиликтүүлүгүн сезип, Аллахтын алдында, андан кийин ар бир үй бүлө мамлекеттин алдында бул мамлекеттин бир мүчөсү экендиги катары, келечекте ар бир үй бүлө келечектеги келечекте ошол коомду, келечектеги ошол биздин мамлекетти башкара турган, биз мамлекетибизди оңдоп түздөй турган, ар бир мамлекетибиздин бир салым кошо турган жаранды тарбиялоо, келечек муунду тарбиялоо ар бир үй бүлөдөгү ата-эненин бурчу милдети экендигин тастыктап турат. Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде тарбия таалим жөнүндөгү айтылган аяттардын ичинде Аллах Таала дагы бир аятында мындай деп айтат. Я айюха аллазина аману ку анфусакум ахликум нара дейт. Эй Аллахка иман келтирген момун мусулмандар, Аллахтын бардыгына, жалгыздыгына иман келтирген момун мусулмандар, ку анфусакум ахликум нара. Силер өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү дозоктон куткарып калгыла деди. Бул эмнени түшүндүрөт? Дозоктон куткаруу деген сөз, демек бул дүйнөдөгү туура тарбия берүү, туура жака багыт берүү, балдарыбызга туура тарбия таалимди үйрөтүү деген сөз. Ку анфузакум ахликум нара. Жаман жолдон, туура эмес жолдордон Аллах Таала нааразы кыла турган, балким тыюу салынган нерселерге барып, ал дозокко түшүп калуусунан үй бүлөңөрдү жана өзүңөрдү куткарып калгыла деп айтты. Аллах Тааланын сиз менен бизге бул белдирген билдетинен Аллахтын алдында ар бир адам өзү менен кошо үй бүлөнү дагы жоопкерчилиги, анын ичинде балдарды сактоо дагы ар бир ата-эненин милдети экендиги, анын ичинде ар бир эркектин жоопкерчилиги экендигин сезүү баса белгиленген. Мына ошондой эле Аллах Таала Куран-ы Каримде бала тарбиялоо дегенде эле адам күч менен, зордук зомбулук менен, урду сокту менен эмес, балким бала тарбиялоо деген биринчи өзүбүздөн башталат. Бала тарбиялоо дегенде өзүбүздүн биринчи аларга өрнөк боло турган, аларга үлгү боло турган амалдар менен жашоо кечирүү эң биринчи тарбия болуп эсептелет. Мына ошондуктан азыркы учурда сиз менен бизге берилген ар бир үй бүлө хикмат менен, данышмандылык менен үй бүлөнү тарбиялоо керек. Аллах Таала мына ошондуктан дагы өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде дагы бир аятта "Юти ли хикмата ман яша ва ман юта ли хикмата факат утия хайран кафира" деди. Эгерде кимдир бирөөгө Аллах Таала тарабынан хикмат, данышмандык берилген болсо, анда ал адамга Аллах Таала тарабынан өтө көптөгөн нерсе берилиптир. Аллах Таала көптөгөн жакшылыктар берилиптир. Ва ма язаккару илля улул албаб. Чындыгында ал акыйкат, чындык нерсени акыл ээлери гана сезип билип эскерип турат деп айтты. Эми бала тарбиялоо дегенде хикмат менен кылышыбыз керек деген сөз. Азыркы учурда ар бир үй бүлөдө бир көйгөй болгон, ар бир үй бүлөдө ата-эненин тынчсыздыгын алган балдарыбыздын азыркы учурдагы уюлдук телефонго жабышкан бир көйгөйүн баардык ар бир үй бүлө, ар бир ата-эне байкап турабыз. Кичинекей ымыркай кезинен ошол зыяны анын көзүнө, эртеңки көзүнүн равшанына кеткизе турган, балким аны ар кандай психикалык ооруларга азыркы күндө чалдыгып аткан балдарды көрүп отуруп, ар бир ата-эненин жүрөгү оорубай койбойт. Бирок чындыгында ал балдардын ошончолук уюлдук телефондорду талашып аткан, экрандан жылбай алар ушунчалык жакын болуп жабышып аткандыгынын биринчи анын себептеринин бирин ала турган болсок, анын бардыгына өзүбүз себепчибиз. Эгерде биз ата-эне балдарыбызды телефондон, ошол уюлдук телефондордон же болсо экрандан алыстатуу үчүн сиз менен биз ата-эне биринчи өзүбүз алыстоо зарыл. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала Кудай Таала тарабынан берилген белек деп жогоруда айтканыбыздай эле Аллах Таала кайсы бир энеге
бойына бүтіп, түйілдік бүткенден кейін, ал Аллах Таала пайғамбар саслам өзінің бұйрығында хадисінде хабар бергендейле, Аллахтың бұйрығы менен әр бір нәресте ененің ішінде 120 күн болғандан кейін аға Аллах Таала тарапынан рух кіргізіледі. Андан кейін рух кіргізілгеннен кейін ал баланың ененің ішінде ле адам қатары, жан кірген адам қатары баланады. Мұны ошондон кейін адам ененің жатында күндөн күн улам күн өткөн сайын толық бір адамдык мүчөлөрү толукталып отуруп, эң биринчи адам баласын эненин ичинде алып баштаган тарбия, алып баштаган биринчи бир орган ишке кирет. Ал да болсо угуу сезим. Угуу сезим аркылуу ар бир баланын угуп аткан сөзү, сырттагы болуп аткан бардык окуялардын кулак аркылуу угуп эненин ичиндеги. Демек ал келечектеги өзүнүн тарбиясын алып баштайт. Бул ошондуктан дагы ар бир төрөлгөн наристе бул жарык дүйнөгө келгенде өзүнүн ата-энесинин өзүнүн жанында курчап турган жакын адамдарды үнү менен таанып кабыл алат. Ал эми бул жарык дүйнөгө келгенден кийин экинчи Аллах Таала тарабынан берилген экинчи орган кошулган нерсе бул көз аркылуу тарбиялат. Мына ошондуктан ар бир жаш бала наристе көзү менен көргөн нерсени өзүнө сиңирип алат. Байкуш азыркы учурдагы ар бир төрөлгөн наристе ата-энесин бул жарык дүйнөгө келгенден баштап ошол уюлдук телефондор аркылуу көргөндүктөн жашоодогу эң зарыл нерсе, эң маанилүү нерсе ошол колундагы уюлдук телефон экен деп түшүнүп атат. Ошол экрандагы нерселер маанилүү экен деп түшүнүп, себеби ата-энесин жатканда дагы ошол телефон менен көрөт, турганда да ошол телефон менен, чай ичкенде дагы телефон менен, чыгып баратканда да телефон, кирип баратканда да телефон менен көргөндүктөн баланын ата-энелердин балага берген биз балким тарбиябыз ошол болгондуктан алар телефонго ушунчалык жабышып атат. Демек сиз менен биз азыркы учурда ар бир үйдө көйгөй болгон бул чоң бир нерсени азайтуунун, балким балдарыбыздын ошол нерседен тыюунун эң биринчи жолу сиз менен биз балким өзүбүз үйгө киргенде телефондон арылуу, телефондон тыюу, балким аз болсо дагы ошол балдарыбыз менен алектенүү, балдарыбызга туура тарбия берүү, балким ошол тарбия берген учурда балдарыбызга биз китеп окуп өрнөк болуу, балким китеп окуп, балким керектүү нерселерди жазуу менен, тарбия боло турган нерселерди балдарыбызга үйрөтүү менен, балким тарых окуп берип аларга жашообуздагы эң маанилүү нерсе сиз менен бизде ар бир баланын келечегиндеги анын акыл эсин, аң сезимин өстүрүү менен алектенүү болуш керек. Бирок тилекке каршы ар бир үй бүлө үйгө киргенден кийин ар бир ата-эне өзү менен өзү алек телефон аркылуу, ар бир баласы, ар бир кызы өзү менен өзү алек болуп, балким бул телефон азыркы учурда алысты жакындаткан бир буюмга айланганы менен тилекке каршы бир үйдө отурган, жанашып отурган бир туугандарды, бир үй бүлөдө отурган ата-эне менен балдарын алыстаткан бир абалга себепчи болду. Демек сиз менен биз ар бир убактыбызды, ар бир кылып аткан кыймыл аракетибизди ал балдардын арасында тарбия экендигин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз керек. Айрыкча бала ушул акыл эси толуп бала чоңоюп аткан ар бир бала ал үчүн анын ата-энеси жашоодогу эң кымбат адам, эң кыйын адам деп элестетет. Жашоодогу эң күчтүү адам деп элестетет ал атасын. Мына ошондуктан сиз менен биз ал балдарга жакшы жагына үлгү болуп, жакшы жагына таасир калтырып, балким өмүрүнүн аягына чейин ошол сиз менен биздин ага көргөзгөн терс таасирибиз ага жаман жагына эмес, балким сиз менен биздин ар бир берген тарбиябыз, сүйлөгөн сөзүбүз, кылмыз, кыймыл аракетибиз алардын түбөлүк жашоосунда эсинде кала турган, жакшы жактарын чагылдыра турган тарбия болууга ар бир ата-эне аракет кылуу керек. Мына ошондой эле Аллах Таала өзү Куран-ы Каримде азыркы учурда бала тарбиялоо маселесине келгенде бала тарбиялоо менен бирге эле азыркы күндө ар бир үй бүлөдө ар бир ата-энеге балким бир кыйжылатчылыкты жараткан, балким бир түйшүктү жараткан ар-риск вал касб вал халал деген бир маселе турат. Чындыгында ар бир үй бүлө, ар бир ата-эне бул болочок өзүнүн урпактарын, өзүнүн балдарын адал эмгек менен, адал ырыскы менен жетирип ичирүү, аларды адал ырыскы менен ырыскландыруу шариятыбыздагы эң чоң талап кылынган нерселерден бири. Мына ошондуктан да Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде алал маулуди лаху ризкухунна ва кисватухунна бил мааруф дейт. Чындыгында ар бир бул дүйнөдө Аллах Таала тарабынан бул жарык дүйнөгө келген ар бир наристенин ырыскысы жана анын кийинтиси, кийинүүсү, жедирип ичирүүсү Аллах Таала тарабынан ата-энеге берилген милдет деди. Мына ошондуктан дагы сиз менен биз азыркы учурда кээ бир үй-бүлөлөр ошол балдарын бул Аллах Таала тарабынан берилген эң чоң байлыкты баланы
Бәлким балалы бол дегенде бул жашоодо азыркы учурда сиз менен биздин мусулман үй-бүлөсүндө балдардын ушунчалык санынын азайып бараткандыгы, жаңы үйлөнгөндөрдүн ичинде ажырашуулардын көптүгүнө менен кошумча дагы бир көйгөй ажырашпай чогуу жашап аткан үй-бүлөлөрдүн ичинде телекке каршы балдардын жаңы мыркалардын төрөлүүсүнүн азайып бараткандыгы бул чоң бир көйгөй. Ал эми ошол адамдар менен өзү менен сүйлөшүп алар менен сырдашсаң, алар өздөрүнчө чоң бир көйгөй кылат. Эртең ал баланы кантип багам, эртең ал баланы кантип кийинтип ичирем мен деген өзүнчө бир чоң бир көйгөйгө батат. Чын-чынына келгенде Аллах Таала сиз менен биз жогоруда пайгамбарда айткан хадисте ар бир нерселердин ининин ичинде 120 күн, биринчи 40 күн бир тамчы абалында, андан кийин бир уюу 40 күн уюган кан абалында, андан кийин дагы 40 күндөн кийин алака вал мудга дейт. Алакадан кийин бул мудгага чоң бир тиштем, бир тиштем этке айланган кезде Аллах Таала анын периште аркылуу 4 нерсеси жазылат деп айтты. Анын биринчиси анын ажалы эмес. Анын биринчиси сиз менен бизди биле турган нерсе 4 нерсе жазылат деди. Кыргызда пешинеге жазылган нерсени көрөсүн дегенден биринчиси Пайгамбар саллам анын рызкысы жазылат деди. Экинчиси болсо ал ажалу анын бул дүйнөдөгү ажалы жашоосу жазылат деп айткан. Канча жашайт, канча өмүр сүрөт ошол жазылат деп айткан. Демек сиз менен биз ар бир жан бул дүйнөдө өлүм бар экендигине ачык айкын иман келтирген сыяктуу эле өлүмдүн алдын Аллах Таала адам кылып эле жараткан болсо анын ырыскысын Аллах Таала ажалдан мурун ырыскысын жазып койгондугунан эч качан шек күмөн болбошубуз керек. Бирок сиз менен бизге болгону адал эмгек пешене тер менен гана ырыскы таап жеп балдарыбызды ошол нерсе менен азыктандыруу, ошол нерсе менен камсыздандыруу гана негизги милдет экендигин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз керек. Аллах Таала азыркы учурда ошол кедейликтен, жокчулуктан коркуп, эртең аны мен кантип багам, мен эртең буга каяктан тамак табам деген бир көйгөй менен азыркы учурда ар кандай жаман жолдордо болуп кетип аткандыгы, ар кандай биздин балким туура эмес бир түшүнүк менен боюнан алтыруулардын дагы көптүгү бул биздин келечек муундун, азыркы биздин коомдун келечегинин муундун эң чоң бир көйгөйлөрүнүн бири. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала сиз менен бизди ар бир ата эненин, ар бир Аллах Таала тарабынан берилген балдарын бул Кудай Таала тарабынан берилген чоң бир нематты фалюнфикузу саатин мин саатих деди. Ар бир Аллах Таала ага канчалык мүмкүнчүлүк берген болсо, ошол мүмкүнчүлүк алган ээлер өзүнө жараша балдарына нафака кылсын, ал балдарына сарптасын, балдарына керектүү нерселерине жумшасын. Уман кудира алейхи ризкуху дейт. Кимдир бирөөнүн Аллах Таала бул дүйнө сыноо дүйнө болгондуктан жана жогоруда айткан 4 нерсе жазылат дедик. Биринчиси ырыскысы, экинчиси ажалы, андан кийинкиси амалын бул дүйнөдө кыла турган жакшылык жаман амалдары деп айткан. Бул дүйнөдө демек Аллах Таала кимдир бирөөнү байлык менен, бийлик менен сынай турган болсо, кимдир бирөөнү Аллах Таала жокчулук менен, жакырлык менен сынайт. Аллах Таала ошондуктан Куранда уман кудира алейхи ризкуху деди. Кимдир бирөөнүн ырыскысы эгерде бул дүйнөдө азыраак кемдик, жоктулук менен, кембагалдык менен эгерде сыналып турган болсо, фалюнфик мимма атаху Аллах. Аллах ага берген нерсе менен гана өзүнүн алынын жетишинче ырыскыландырсын. Ага ошол нерселерди сарптасын дейт. Ла юкаллифуллаху нафсан илля ма атаха деген. Аллах Таала эч бир нафска өзүнүн таакатынан, өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн жогору нерсени буйрубайт, жогору нерсени милдет кылбайт деп айтты. Демек сиз менен биз азыркы учурда Аллах Таала тарабынан берилген ырыскыны, ырыскы бөлүнгөн, ырыскынын Аллах Таала бардыгына таркатылган болгону аны адал эмгек менен, пешенетер менен таап жеп гана буйрулган дейт. Ал эмесе кала берсе азыркы учурда дагы бир чоң бир көйгөйлөрдүн бири болгон вала тактулу ауладакум мин имлакин нахну нарзукукум ва ияхум деди. Аллах Таала бул аятта эмне дейт? Аллах Таала бул аятта Аллах Таала, Аллахка иман келтирген адамдар, силер балдарыңарды мин имлак мин ал факр, факырлыктан, жакырлыктан, жокчулуктан коркуп силер балдарыңарды өлтүрбөгүлө деди. Нахну нарзукукум ва ияхум. Чындыгында биз силерди дагы, аларды дагы биз рызкыландырабыз деди Аллах Таала. Эмне үчүн Аллах Таала бул аятта ушундай деди? Себеби дегенде азыркы учурда кээ бир адамдар мен рызкы таап атам, мен жедирип ичирип атам, мен эмгегим менен ушуларды жедирип ичирип атам деген бир
чоң бир өзүнө түйшүктү жүктөп алгандар бар. Жок, болгону биз себеп болуп атабыз. Туура, биз пешенетер менен, адал эмгек менен гана таап жеүүгө буйрулганбыз. Бирок рыскыны Аллах берерин, Аллах тала тарабынан рыскылар бөлүнөрүн эч качан эсибизден чыгармашыбыз керек. Бул Аллах тала тарабынан берилген рыскы, ал Аллах каалаган рыскыны Аллах терип жейбиз. Бул дүйнөдө эгерде тузубуз түгөнгөн күнү, ичер суубуз бүткөн күнү бул дүйнөдөн өтөрүбүз шек күмөнсүз. Мына ошондуктан Аллах тала баса белгилеп, нахну нарзукукум ва ияхум. Биз силерди дагы, аларды дагы Аллах биз ысыкландырабыз деди. Ал эми Аллах тала башка бир аятта болсо, ва ла тактулу ауладукум хашьята имлак. Силер балдарыңарды ошол факырлыктан корккон абалыңарда корккон үчүн силер балдарыңарды өлтүрбөгүлө. Нахну нарзукухум ва ияхум. Бул жерде Аллах тала биз аларды дагы, ал эми силерди дагы биз рыскыландырабыз. Биз силерге рыскы берип турабыз деди Аллах тала. Демек Аллах тала тарабынан берилген рыскыны эч ким токтото албайт. Эгер Аллах тала тарабынан рыскы күн суусу бүтө турган болсо, аны Аллах тала эч ким анын өмүрүн узарта албайт деген сөз. Азыркы учурда ушунчалык кээ бир ата-энелердин рыскы маселесинде түйшүккө түшүп, балким жогоруда айтканымдай, биздин келечек муундун эң чоң бир көйгөйү болуп аткан азыркы күндө учурда статистика боюнча алганда дагы бойунан алдыруунун ушунчалык азыркы күндөн күнгө өсүп бараткандыгы ар бир акыл эстүү адамды кыжылат кылбай койбойт. Эмне үчүн? Анын негизги бирден бир себеби хашията имляк, аны эртең кантип багам, аны кантип ага рыскы табам, аны кайдан аны жедирип ичирем деген бир коркунуч. Аллах таала эгерде рыскы берген болсо, Аллах таала аны адам кылып жараткан болсо, Аллах сөзсүз рыскыны силерге рыскыны бергенде эле аларга да рыскыны биз беребиз деп атат. Эгерде биз тарыхтан мисал ала турган болсок, жашообуздан эгер жакшылап акыл калчап ойлоно турган болсок, Аллах таала канчалаган балким адамдар, балдардын ата-энесин жаштайынан балким ата-энесин алып жетимдик менен сынаган абалдар бар. Канчалаган азыр жетимдер эл баштаган, эл журт башкарган, эл аркасында эжиткен адамдар болуп, азыркы учурда канчалаган дүйнөдөгү мамлекеттердин ичинен алардын азыркы күндө президенттери ошол жетим каналарда чоңоюп эрге ойго жеткен адамдар экендигин тарых азыркы күндөгү учурдагы муну тастыктап турат. Демек сиз менен биз бул дүйнөдөн өтүп кеткен учурда дагы эгер Аллах таала аларды биздин артыбызда балдарыбыз калса, алардын рыскысын Аллах өзү берет. Аллах таала мына ошондуктан дагы бир үчүнчү биз бала тарбиялоодогу эң маани бере турган дагы бир маселе Аллах таала эмне дейт? Аль-адил деди. Аллах таала адилеттүүлүк менен балдарыңарга тарбия бергиле деди. Бала тарбиялоодо эң негизги маселелердин бири бул адилеттүүлүк. Аллах таала Куран-ы Каримде юсикумуллаху фи ауладикум лиз-закари мисл хазл унсийн деди. Аллах таала Ниса сүрөсүндөгү бул аятта силерге Аллах таала осуят кылат. Балким өкүм кылат деген. Эмнени десе, лиззакар мисл хазр унсияйн деди. А, бул аятта Аллах таала мирас жөнүндө, мурас жөнүндө баяндап, биз тарыхты билгенде эле ислам шариятыбызда пайгамбарыбыз пайгамбар болуп келгенге чейин арабтардын өзүнүн адаттарында, балким арабтардан башка бир адаттарда дагы эгерде бирөө бул дүйнөдөн өтө турган болсо, анын мураскорлору эркек балдар гана мураскор болуп, азыр ал эми кыз балдар үчүн эч кандай мурастын тиешеси жок болуп эсептелген. Бирок биздин шариятыбызды, пайгамбарыбызды Аллах таала пайгамбар кылып жибергенден кийин кыз баланын дагы, аял кишинин дагы мураста өзүнүн укугу бар, мураста анын акысы бар экендигин тастыктап, Аллах таала ар бир балага берилген үлүштүн бир жарымынчалык аял кыз балага дагы анын үлүшү берилсин деп Аллах таала буйрук кылган. Бул шариаттын адилеттүүлүгү, Аллах таала аял затын дагы урматтап коргогондугун тастыктап турат. Чындыгында азыркы учурда сиз менен биз шариатта, исламда аял затын шарият ислам корлогон, балким аял затын шариатта кыйнаган деген бир сөздөрдү угуп калабыз. Ал эми чындык акыйкатты түшүнгөн адам үчүн ислам шариатын пайгамбарыбызды Аллах таала пайгамбар кылып жиберип, аял затынын укугун кордогон эмес, балким аял затынын укугун коргогон. Мына ошондуктан дагы Аллах таала Куран-ы Каримде баяндаган аятта эмне дейт? Биз Аллах таала яхабу лимай яшау инасан деп баштайт. Аллах таала чындыгында асман жер Аллахтын мүлкү болгон Аллах дейт. Каалаган адамдарга Аллах таала кыз беребиз деп айткан. Демек
кыз берүү Аллах Таала каалаган адамдарга деп биринчи балким эркек эмес, балким кыз баладан баштады. Бул жерде дагы Аллах Таала эркекке караганда кыздын орду бийик жогору экендигин тастыктаган. Мына ошондуктан дагы аяттын ландысында яхбу лима яша аз-зукур. Биз каалагандарга андан кийин уул беребиз деди. Уаяжа алима яша акыйма каалагандарды Аллах Таала уруксуз кылып коёбуз деп айткан. Демек, сиз менен биз түшүнө турган маселе, баса белгилей турган нерсе, Аллах Таала каалагандарга Аллах Таала кыз беребиз деп айтты. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн багы бир башка беркелүү хадисинде кимде ким 3 кызды тарбиялап бойго жеткизип, эгер турмушка узатса, ал үчүн бейиш деп убада кылды. Ошондо сахабалардан кээ бирөө, "Я Расулуллах, эгер экөө болсочу" деди. Анда экөө болсо дагы деди. Анда кээ бир сахабалар, "Я Расулуллах, эгер бирөө болсочу" десе, бирөө болсо дагы деп айтты. Ошол хадис дагы бир башка рыяятында кимдин 3 кызы же карындашы болсо деп дагы баса белгиленген. Ошондуктан ар бир эркек үйүндө кыз балага болгон, биздин каада салтыбыз, үрп ататыбыздагы кыз балага болгон назиктиги, кыз баланын укугун, кыз баланын бул жашоодогу ордун ушунчалык аяр мамиле кылган. Кыздын кырк жеринен тыюу деген сөз чындыгында ал кыз баланы кордогондугу эмес, балким кыз баланы ошончолук коргогондугунун далалат кылган сыяктуу шариятыбыз дагы баса белгилеген. Ал нерсе бирок тилекке каршы эркек балага андай убада берилген эмес. Бул да болсо шариятыбыздын Аллах Таала тарабынан аял затынын ушунчалык жогору баалангандыгын, аял затынын жогору укугу корголгондугун түшүндүрүп турат. Демек адилеттүүлүккө кайтабыз. Аллах Таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын өзүнүн жашоосунда пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламда ушундай бир хадис келет. Нуман ибн Башир деген бир сахаба рыяят кылат. Бул хадисти айтат. Анна абаху аатаху гуламан дейт. Ал Нуман деген бир сахаба рыяят кылган хадисте ушундай дейт. Менин атам мага бир кызматчы берди дейт. Ошол кызматчы бергенден факалат умму ла арда хатта яшхаду расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам деди. Бул нерсеге пайгамбарыбыз күйөлүк бермейинче мен сен бул кылган ишиңе ыраазы болбойм деп айтты дейт энеси. Эмнеге? Себеп дегенде Нуамандын башка бир туугандары дагы бар эле. Бирок бул жерде атасы ошол Нуамандын өзүнө гана бир кызматчы кул бергендигин кабарын берди. Андан кийин ал Башир ибни Саад деген жана Нуамандын атасы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга келип ага ошол кылган иши жөнүндө кабар берди дейт. Факала акуллу валадика аатайтаху мислима аатайтаху Нуман. Сен ошол Нуманга берген бир кызматчы кулуң сыяктуу бардык балдарыңа бердиңби деди. Факала ла, жок я Расулуллах, аны мен Нуманга гана бердим деди. Анда факала Расулуллах саллам иттакуллаха ваадилу байна ауладикум деди. Кудайдан коркула деди. Балдарыңардын арасында адилеттүү болгула деди. Мына ушул аяттан дагы бир басам белгилей турган нерсе адилеттүүлүктү баса белгиледи. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн дагы бир башка хадисинде ва ийякум ва зулум деди. Зулум кылуудан оолак болгула деди. Зулум кылуудан этият болгула деп эскертти. Фа инна зулму зулуматун йаумал кыямат. Чындыгында бул зулумдук кыямат күнү дагы зулумат болот деди. Зулум деген сөз арабчадагы уңгу сөзүн алынганда бул караңгылык деди. Зулум бул караңгылык кыяматта дагы караңгылыктын үстүнө караңгылык болот деп айткан. Чындыгында эгер кыяматты элестеткен адамга кыямат ушунчалык коркунучтуу, кыямат ушунчалык караңгылыгынын баянын баяндайт Аллах Таала. Сырат көпүрөсүнөн өтүп бараткан адамдар Раббана атмим лана нурана фагфир лана, Аллахым биздин ыйман нурубузду толуктугун, толуктап тургун деп себеп дегенде сырат көпүрөсүнөн өтүп баратканда кээ бир адамдардын ыйман нуру өчүп караңгылыктын үстүнө караңгылык каптап эч нерсе көрүнбөй калат деп айткан. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз ийякум ва зулум, силерге мен оолак болгула кайра-кайра эскертемин, зулумдан этият болгула деди, эскертти. Зулум кылуу, демек адилеттүүлүктүн каршысы, адилеттүүлүктүн тескерисиндеги нерсе бул зулум болуп кылуу дейт. Демек балдарыбыздын арасында дагы адилеттүүк кылуу дейт. Дагы бир маселеге баса белгилеп кеткибиз келет. Шариятыбыз Аллах Таала адилеттүүлүктү талап кылды. Бирок азыркы учурда кээ бир туугандарыбыздын, кээ бир адамдардын адилеттүүлүктү теңдикке алмаштырып аткандыгын кездешебиз. Адилеттүүлүк менен теңдик ал экөө эки башка маселе. Адилеттүүлүк дегенде ар бир адамдын өзүнө тиешелүү акысын толук алуу деген маселе.
Әлемі теңдік деген сөз, барына бірдей болу деген сөз. Егер бұл нәрсені тағырақ түшіндіру айтқанда, сіздің мысалы бір төрт балаңыз болса, бір балаңыз 10-12 жаштағы бала болса, ең кішісі 1-2 жаштағы бала болса, сіз теңдік қылып атам деп, ең чоң балаңызға 10-12 жашар баланың киімін, 2 жашар, 1 жашар балаңызға дағы ошоның алған киімді алып берсеңіз, бұл әділеттілік болуы және теңдік болуы, ал теңдік болады. Неге? Себебі дегенде сіз теңдік қылып атам деп отырсыз, барына бірдей болсын деп отырсыз. А егер де сіз менен біз ошол балаңызға жедіріп отқан тамақты, 10-12 жашар балаға жедіріп отқан тамақты қайырлы мен теңдік қылышым керек, барына бірдей болышым керек деп, 1 жашар, 2 жашар балаңызға дағы озына ошол жеген тамақты, күштүү тамақты озына жылқын етін тықсаңыз, аға ал әділеттілік емес, ал аға зұлым болады. Ал эми ошондуктан шарият әділеттүүлүктү талап кылгандыгы 12 жашар балаңызга кандай кийим чак болсо, кандай жеп ичкен тамагага ылайыктуу болгондой эле 1 жашар, 2 жашар балаңызга ага кандай тамак жеген ылайыктуу, ага кандай кийим кийүү ага өзүнүн денесине, өнүн келбетине жараша болгондугу бул шарият талап кылган әділеттүүлүк. Демек, теңдик башка, әділеттүүлүк башка. Азыркы учурда теңдик болуш керек, барына бирдей болуш керек деген түшүнүктүн артында кайсы бир деңгээлде сиз менен биздин шариятыбыз талап кылган адилеттүүлүктү түшүнүп алган бир туугандарыбыз бар. Демек ал экөө эки башка маселе. Адилеттүүлүк кылам деген адам ар бир адамдын, ар бир баланын өзүнүн жашына, убагына, өмүрүнө жараша ага кийиндирүү, ичирүү жана ага тамак менен тамактандыруу, ага ырыскы берүү деген маселе турат. Адилеттүүлүк бул шариатта талап кылынган нерсе. Теңдик менен адилеттүүлүк эки башка нерсе. Андан кийинки дагы бир баса белгилеп кете турган нерсе. Бала тарбиялоодогу эң балким маани бере турган, басым жасай турган маселе аль-махаббату ва-рахмат деди. Биз балдарыбызга мээрим төгүү, аларды сүйүү, аларды жакшы көрүү жана аларга ырайым кылуу деди. Аллах Таала жогоруда айткан аяттарда айткандай эле ла тактулу аулатакум хашията имлак. Эч качан аларды ырыскыдан корккон үчүн аларды эч качан өлтүрбөгүлө деди. Азыркы учурда сиз менен биз көп кездешип аткан балким арам жол менен зынадан боюна бүтүп калгандан кийин аны ошол боюна бүтүп калган баласын аборт кылып алдырып аткан өтө чоң бир көйгөйлөр бар. Чындыгында шарият мына ошондуктан ал боюна бүтүп калгандан кийин ал аборт кылууну арам кылуудан мурун балким шариятта зынаны Аллах ошон үчүн арам кылган. Ак никеси жок тааныбаган жат эркектер менен ар кандай адамдар менен кошулуп жыныстык алакага барып ал боюна бүтүп калгандан кийин дагы бир келечек бул дүйнөгө келе турган бир адамдын өмүрүн кыйып аборт кылдыруу бул шариятыбыздагы эң чоң күнөөлөрдүн бири экендигин баса белгилейт. Эмне үчүн? Себеби дегенде ал ошол түйшүктү кылбастан, ошол нерсеге батпастан туруп Аллах тала зынаны арам кылган болуш. Ал эми зынаны кылгандан кийин, Аллах тала тыюу салынган ал арам ишти аткаргандан кийин, боюна бүтүп калгандан кийин ал аборт кылдырып аткандыгы, ал бул өлгөндүн үстүнө көмгөн болуп, Аллах тала арам кылган иштин артынан келип, дагы бир андан да бир чоң оор күнөөнү аткарып аткандыгы. Себеби дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи жогоруда айткандан кийин жогоруда айткандай ал адам ымыр жеэнин ар бир эненин ичинде турган жатынын ичинде турган түйүлдүккө 120 күндөн кийин жан киргизилгенден кийин ал тирүү адамдын өкүмүндө. Эгерде аборт 120 күндөн кийин рух киргизилгенден кийин аборт кылдырып аткандар ал адам өлтүргөнгө барабар. Мына ошондуктан дагы бизде мына үстүбүздөгү жылдарда өткөнкү жылдарда ошол бизге жашоо бардыгыбыз күбө болгондой эле көчөгө төрөп таштап кетип калган учурларды байкадык. Бирок чын-чынына келгенде ал эмне үчүн таштады? Эгер ак никесинде болуп өзүнүн күйөөсү менен болуптур көчөгө таштаган эмес. Көбүрөөк биздин ал күмөнүбүз ал ошол Аллах тала тыюу салынган зына менен арам жол менен боюна бүтүп ал боюна бүткөндөн кийин ал төрөгөн баласын кимден экендигинен уялгандыгы үчүн балким ата энесинен балким бир туугандарынан балким жакындарынан намыстанган үчүн аны ылмыркайды төрөп көчөгө таштап кеткендигин баардыгыбыз күбө болдук. Балким бул кылган кылыгы балким адам эмес балким айбан кылбагандай бир кээ бир кылыктарды көрдүк күбө болдук шуга. Адам баласы мынчалык нерсени тагдыр тарыхта мындай нерселер катталган эмес. Ымыркайды төрөп, азыркы күндө ажатканага таштап кетип аткан кээ бир энеди, кээ бир кыздарды азыркы күндө кээ бир энелерди көрүп атабыз. Бул балким чын-чынына келгенде адам эмес, айван кылбаган кылыкты көрүп атабыз.
Алеми чын-чынна келгенде, ошол нерсе Аллах Таала шариатыбызда зынаны арам кылгандыгы, ошол кесепеттин алдын алгандыгы, ошол адамга келе турган бардык зыянды алдын ала эскерткендигинде турат. Демек, азыркы учурда аборт кылдырып аткандарга дагы бир баса белгилеп кете турган нерсе, ага караганда ымыркайын арам жол менен кылды, бенделик кылып ошол күнөөгө ишти менен арам жол менен боюна бүткөндөн кийин бул жарык дүйнөгө алып келип төрөп, бул жарык дүйнөгө алып келип таштап кетсе да, бирок бул жарык дүйнөгө алып келип аткандыгы кайсы бир деңгээлде аны бул жарык дүйнөгө алып келбестен ага жан киргизилгенден кийин аборт кылдырып аткандардын алдында анын күнөөсү балким жеңилирак. Азабы Аллахтын алдында балким жеңилирак. Бул жарык дүйнөгө алып келди себеби дегенде. Ал болсо бул жарык дүйнөгө алып келбестен туруп, эч бир айыпсыз, күнөөсүз бул жарык дүйнөгө эле турган нерсени аборт кылдырып, ал жанын кыйды. Өлтүрүп атат деген сөз. Адам өлтүргөнгө барабар. Эртең кыяматта Аллахтын алдында адам өлтүрүү шариятыбызда кандай оор чоң күнөө болсо, ошолордун катарында тирилет деген сөз. Мындай бир туугандарыбызга Аллахтын алдында тоба кылып, ал кылынган арам иштеринен кайтууга Аллах Таала шариятыбыз буйруйт. Демек сиз менен биз азыркы учурдагы ар бир кылып аткан нерсенин ичинде бул боюнан алдыруу, аборт кылдыруу, кала берсе ошондон кийин аборт кылдырбастан ушул жарык дүйнөгө алып келип, бирок тилекке каршы көчөгө таштап кетип аткандыгы эң чоң өкүнүчтүү нерсе. Пайгамбарыбыздын убагындагы бир окуя эске келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям убагында дагы бир аялдын ошол арам жол менен, зына менен боюна бүтүп калгандан кийин пайгамбарыбызга келип, «Я Расулуллах, эми пайгамбарыбыз өзү тирүү турган кезде шариаттын талабына ылайык мен зына менен кылынган зынанын жазасын бул дүйнөдөн аза Аллахтын азабынан бул дүйнөдө кутулгум келет, бул дүйнөдө шариаттын жазасын мен талап кылам» деди. Ошол кезде пайгамбарыбыз ал аялга эмне деп жооп берди? Пайгамбарыбыз, эгер сен ушул ишке барган болсоң, сен Кудайдан коркуп сен алдыма келген болсоң, анда бул боюңа бүткөн балаңды төрөп кел деп жөнөттү. Ал аял 9 ай бою боюна көтөргөндөн кийин пайгамбарыбызга келип, «Я Расулуллах, мен бул наристени бул жарык дүйнөгө алып келдим, мен акыреттеги азабынан корком, бул зынанын арам кылынган эң чоң күнөө экендигин, акыретте азабы чоң экендигинен корком, мен бул дүйнөдө жазамды алгым келет» деп пайгамбарыбызга кайра келди. Ошол кезде пайгамбарыбыз, «Эгер бул дүйнөгө төрүп жарык дүйнөгө алып келген болсоң, эми ал ымыркайды 2 жыл бою эмизе турган ак сүтүн берип, аны өзү жеп ичип кала турган деңгээлге жеткирип чоңойтуп кел» деди. Убакыт өттү. 2 жылдан кийин өзү колуна кармап нан жеп калган абалында пайгамбарыбызга жетелеп келип, «Я Расулуллах, мен бул наристени ушул өзүн 2 жыл бою ак сүтүн берип, өзүнүн энелик милдетимди аткардым, кол өзүн нан жеп калган абалга алып келдим. Эми мени Аллахтын алдында бул дүйнөдө азабымды алгым келет» деп пайгамбарыбызга келди. Бул тарыхта Аль-Гамидия деген бир аял экендиги белгилүү. Тарыхта бир гана ушул аял ушундай жазаны талап кылып, өзү мойнуна алып келгендиги тастыкталган. Демек, сиз менен биз азыркы учурда эгерде инсандык кылып, шайтанга азгырылып, арам жол менен эгерде боюна бүткөн учурда дагы аны аборт кылып, ал баланы бул жарык дүйнөгө келбестен жанын кыйгандын күнөөсүнө караганда бул жарык дүйнөгө алып келгендин азабы балким Аллахтын алдында жеңилирак, балким тоба кылса Аллах анын сөзсүз тобасын кабыл кылат деген чоң бир үмүт менен кабыл кылабыз. Чындыгында Аллах Таала Аль-Махабба ва Рахма. Балдарыбызга, балдарыбызды сүйүп мээрим менен, балдарыбызга ушунчалык мээрим төгүп, алардын ар бир балага адилеттүүлүк менен тарбиялап берүү ар бир мусулман адамдын милдети эсептелет. Аллах Таала мына ошон үчүн дагы сиз менен биз бул жашоодо жогоруда айткандай эле «Омин аятиги» Аллахтын ачык айкын аят белгилеринен деди. Силердин өзүңөрдүн жаныңардан өзүңөргө жуп кылып жаратып, «Важаала байнакум маваддатан ва рахма» силердин араңарда ушундай бир махаббат, ушунчалык терең бир сүйүүнү тартуу кылдык. «Ва рахма» силерге биз рахмат, ырайым белек кылдык деди. Ырайым бул балдар деп айттык. Кээ бир тафсирлерде балдар деп айтылгандыгы үчүн, демек ар бир берилген наристе Кудай Таала тарабынан берилген белек, аларга мээримдүүлүк кылуу, аларга мээрим шахват менен аларга тарбия берүү. Чындыгында бала эгер туура көз менен шариятты Аллахтын алдындагы исламдын адилет көзү менен караганда биз балдарды кээде кемсинтип, балким бир балдарды көзгө илбей койгон учурлар болот. Бирок чын-чында келгенде ал балдар, ал жаш балдар, наристе, балагатка жетелек адам балдар
Аллахтын алдында биз балагатка жеткен адамдардын алдында балким даражасы бийигирээк. Себеби неге? Себеби дегенде алар нарсестердин күнөөсү жок. Аларга күнөө жазылбайт. Эгер ошол абалында бул дүйнөнү өссө, түздөн түз эч бир сураксыз бейишке кире турган заттар болуп эсептелет. Мына ошондуктан дагы бала Кудай Тааланын алдындагы кандай чоң бир белек экендиги жана кала берсе бойго жеткен акыл эси толу күчтүү адам Аллахтын алдында ал адам агырганда ал наристе ал жаш балдар Аллахтын алдында периштедей күнөөсү жок. Жо дарким даражасы бийик экендигин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мына ошол эле убакыттын өзүндө ага мээрим төгө турган учур. Чындыгында Аллах тарапынан берилген ар бирибиздин үйүбүздөгү балдарыбыз Кудай тарапынан берилген белек экендигин мына ошол эле убакыттын өзүндө ар бир бала ата-энесин ушунчалык жакшы көргөндүгү, ал ата-энеси дүйнөдөгү эң кыйын адам экендиги, балким ал үчүн анын ата-энеси дүйнөдөгү эң үлгүлүү, эң күчтүү, эң акылдуу, бардык нерсе колунан келе турган адам деп баалап, ошондой энеси деп кабыл алат. Мына ошондуктан сиз менен биз балдарыбыздын алдында өзүбүздүн болушунча жакшы жагыбызды көрсөтүүгө, жакшы жагыбыз менен ага тарбия берүүгө аракет кылуу керек. Эч качан ага жалган айтпашыбыз керек. Ага туура эмес нерселерди өзүбүз үйрөтпөшүбүз керек. Балким сөгүнгөндү, туура эмес тарбияны, балким аларга биз туура эмес терс жактарыбызды эч качан көргөзбөшүбүз керек. Мына ошондуктан кээде балким бул үй бүлө деген ушундай, балким аял менен эркек кээде ортодо араздашуу боло турган болсо, балким бири бирине кандай бир түшүнбөстүк боло турган болсо, ошол кезде дагы балдардын көзүнчө балдардын алдында эмес, балким балдар жок абалында, балдар эч ким көргөн учурда балким туура бир багыт менен, туура жол менен чечишүү керек. Эгерде ал кылынып аткан нерсени көргөн балдар, демек сиз менен биз же ошол эле убакыттын өзүндө ата энеге кыйкырып корс болуп кол көтөргөн болсо, демек биз ошол тарбияны берүү менен бирге эле эненин балдардын алдында болгон аброюн, балдардын алдында болгон абийирин талкалап сындырып жокко чыгарып аткандыгыбыз. Тескерисинче кээде кээ бир энелердин балким балдардын көзүнчө аталарды кемсинткендиги, аталарга акарат сөз айткандыгы, балким жашообузда аталарына кол көтөрүп таш менен урган кээ бир энелерди көргөн кезде ал эне атага болгон акаратын, атанын аброюн, абийирин жерге чачкандыгы бул. Ошол эле эртең ошол балдары ошол тарбияны көргөндөн кийин эртең атаны кадырлап барктап, эни атанын эни урмат сыйлап айтат. Атанын кадырын ошентип жокко чыгарган учур. Демек сиз менен биз ар бир өзүбүз үйгө келген кезде бул адилеттүүлүк менен кошо ырайым мээрим менен балдарыбызды кучакка алып, балдарыбыз азыркы учурда жогоруда айткандай үйгө келген кезибизде балким уюлдук телефондордон, балким интернеттен бир аз арылып, балдарыбыз сиз менен бизди күн бою күткөн балдарыбызга мээрим менен, мээрим шавкат менен, аларга ушундай бир сиз менен бизден сагынып күткөн, куса болгон сагынычын жазып, аларга мээримге тойгозуп толтура турган болсок, эртең ошол мээрим, ошол сиз менен бизге берген тарбия эртең кайра ошол өзүбүзгө кайтат. Эгерде азыркы учурда толтуруп ошол мээрим менен ошол аларга ырайым кылып аларды сүйүп аларга ушунчалык жан дүйнөсүнө жакын тарбия берип чоңойто албасак, эртең ал сөзсүз түрдө ал бош калган боштукту башка нерсе менен, өзү каалаган нерсе менен толтуруп алгандан кийин эртең акыбетинде жашообузда ал сиз менен биздин өзүбүздүн каныбыздан жаныбыздан бүткөн балдарыбыз сиз менен биз күткөндөй, сиз менен биз ойлогондон башка бир адам болуп калса, анда убалыбыз өзүбүзгө гана, эч кимге капа болуп, балким өзүбүзгө өзүбүз гана капа боло турган нерсе. Эмне үчүн? Себеби дегенде жаш бала сиз менен бизден үмүт кылган учурда, жаш бала сиз менен бизге келип мойнуңузга жабышып кучактап, сиздин жаныңыздан алыс кете албаган учурда, сизге ушунчалык куса болуп сагынган учурда, тарбиясын сиңдире турган абалда сиз менен биз балким аларга кайдыгер болдук, көңүл бура албадык, аларды балким кайдыгерлик менен аларга таалим тарбия бере албай калып, кийин ал ошол нерсени башка нерсе менен өзү толтуруп алгандыгын ар бир атене акыл калчап ой жүгүртүп бул нерседе аяр мамиле кылуу керек экендигин эскертет шарият. Андан кийин сиз менен биз ушул эле нерсеге байланыштуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дагы бир хадисин айта кетебиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам балдарга жакшы күмөн менен келечекте аларга чоң бир багыт берүү, келечекте алардын алдыга койгон максатын бийик коюуга туура тарбия берүү деген.
Мына ошондуктан сиз менен биз баланы кемсинтүү менен эмес, балким жылуу сөз менен, жакшы сөз менен, келечекте аларга жылуу сөз менен, балким аларды мактап, балким аларды келечекте ушундай бир чоң бир ийгиликтерди жарата тургандыгын, келечекте ал деген чоң бир окумуштуу, чоң бир аалым боло тургандыгын, элден келечекте элибизге, жерибизге, динибизге салым кошо турган, балким үммөттүн башын бийик көтөрө турган улуу адамдар боло тургандыгын, аларга ушундай адам болушун керек, ушундай адам болосун деп аларга тиз тескерисинче жакшы жактарга үлгү болуп, жакшы жакка түрткү боло турган, балким аларга жакшы иштерди аткарууга биз себепчи болуп кала турган сөздөрдү сөзүбүз менен дагы, өзүбүз менен дагы аларга туура тарбия берүү керек деп. Чындыгында Аллах Таала сиз менен биздин өзүбүздүн кандай болуубуз, балким ал сөзсүз түрдө балдарыбызга кайтат. Ал сиз менен биз кандай боло турган болсок, эртең сиз менен биздин балдарыбыз, сиз менен биздин урпактарыбызга дагы ошонун таасири тиет сөзсүз түрдө. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала Куран Керимде Каф сүрөсүндө Муса пайгамбар менен Кызыр алейхиссаламдын ортосунда болгон окуяны баарыңыздар билесиздер. Бул окуяда Кызыр алейхиссалам менен Муса алейхиссалам бир айылга келген кезде кулап калайын деген бир дугалды көрөт. Чындыгында ал өкө ушунчалык курсак ачып кыйналып ал айылга келгенде эч ким аны конок катары кабыл албай койгондон кийин, бирок ошол жыгылайын деген дубалды Кызыр алейхиссалам ушул дубалды тургузалы дейт. Ошол кезде Муса алейхиссалам бул дубалды тургузгандан эгерде биз ижара акысын алсак, балким өзүбүз курсагыбызды тойгозор элек деп айтат. Ошол кезде Кызыр алейхиссалам унчукпастан ал дубалды тургузгандан кийин Аллах Таала тарабынан ал кылган иштин хикматын, сырын, жообун айткан кезде Аллах Таала ва кана тахтаху канзул лахума дейт. Аллах Таала кабар берип айтат. Бул дуал бул айылда жашаган эки жетим баланын Аллах Таала ошол дуалдын астына катып койгон казына бар эле дейт. Ва кана абухума салихан дейт. Эмне үчүн бул бала эки жетим баланын Кудай Таала тарабынан ал жыгылайын деп турган дуалдын астына бул кем байлыкты Аллах Таала катып койду десе, ва кана абухума салихан дейт. Анын атенеси жакшы адамдар болчу. Фа арада раббука айюб айяблуга ашуддахума деди. Аллах Таала каалады ал эки жетим бала эрге жетип бойго жетип ошол Аллах Таала тарабынан аларга бекитилген катылган казынаны таап алыш үчүн дубалды кайра бекемдеп тургуздук деп айтат. Ал эмне үчүн десе, ва кана абухума салиха, анын атенеси салих туура адамдар, түз жүргөн адамдар болчу дейт. Демек сиз менен биздин туура түз жүрүүбүз сиз менен биздин урук тукумубузга дагы сөзсүз түрдө таасир берердигин Аллах Таала ачык айкын баяндап жатат. Ушул эле тескериси, мафхумул мухалафаси каршысында турган нерсе, эгерде бул дүйнөдө түз жүрбөсөк, уурлук кылган болсо, жаман жолдордо жүргөн болсо, ичкип чегип жүргөн болсо, зулум кылып жүргөн болсо, эртең ошонун акыбети өзүбүзгө эле эмес, урпактарыбызга дагы, урук тукумубузга дагы терс таасирин тийгизери бул шек күмөнсүз. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала бул дүйнөдө Аллахтын сөзү болгон Куранды жаттаган адамдарды, Аллахтын сөзү болгон Куранды көкүрөгүнө салып көтөрүп жүргөн адамдардын кыямат күнү Кудай Таала тарабынан бериле турган белек эмне десе, алардын атенесине күндүн нурунан дагы нурлуу болгон тажы кийгизилет деди. Эмнеге? Куранды жаттаган адамдын өзүнө эмес, атенесине Аллах Таала тарабынан атайын урмат, сый, өзүнчө өзгөчө сый менен аларга тажы кийгизилет деди. Эмнеге? Себеп дегенде ал баланын Куран жаттагандыгы, ал баланын Аллахтын сөзү болгон Каламуллахты көтөрүп көкүрөгүнө жата алгандыгы, ал балким атененин мээнети, атененин эмгеги, балким атененин алдыга койгон максат ниетинин мөмөсү болгондуктан Аллах Таала атенесине сыйланат деди. Бул дүйнөдөгү ар бир бала, ар бир адам биз менен биз балдарыбызга таасир берүү байланыштуу, сиз менен оң жагыбыздагы, түз туура жүргөн жагыбыздагы, тез жагыбыздагы түздөн түз биздин балдарыбызга, урпактарыбызга таасир берүүнү эч качан эсибизден чыгарбообуз керек. Демек түздөн түз бул байланыш, атене менен баланын ушунчалык байланыштуу нерсе. Ошол эле убакыттын өзүндө сиз менен биздин азыркы учурдагы жашообуздагы ар бир жетишкендигибиз бул сиз менен биздин жетишкендигибиз эмес, балким ал атененин жетишкендиги. Эмне үчүн? Себеп дегенде ошол атене алдыга тилек максат коюп, сиз менен бизди ак сүтүн берип, ак эмгеги менен ушул керезеге жеткизип, ийгиликтерге жеткирген болсо, сиз менен биздин ким экендигибиз,
Сиз менен биз эртеңки урпактарыбызды, эртеңки балдарыбызга туура тарбия таалим берип, алардын ким болуусуна байланыштуу. Аллах Таала баарыбыздын бул дүйнөдөгү Кудай Таала тарабынан берилген белек болгон наристелерибизге, балдарыбызга туура тарбия берип, аларды туура жолго багыттап баштап, эртең кыяматка барганда Аллахтын алдында алардын кылган жакшылыгы менен Аллахтын алдында шапаат ала турган, Аллахтын алдында туура тарбия берүүнүн мөмөсүн Аллахтын алдында көрүүгө баарыбызга насып кылган болсун. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.